Чаң чыгат. Коргогон чаңды көргөндө энекеңен жан чыгат. Атаңдын көрү дүнүйө коргогон чаңды караса. Батыр берең айдаган оңон туратат, Орошоңгөлөк боролат, Арытынганың оғзары, Асынганың акелте, Арызынганым ай жүрек, Ишенгеним бурулат, Иштегеним акелте, Издегеним ай жүрек, Айдаган 14 күндүктүн, Анын жайың ары бөлөк, Карып келген калды көк, Кара кызыл жалды көк, Кара байыр казанат, Калбырып көзөз канат, Капка соруган төш, Кайсы бирин айтайын, Абыкенин ак телки, Кан көбөйтү суру телки, Бакайгандын көк жолок, Акылайдын ак жорго, Чачекейдин тай тору, Бирбай чен боз жорго, Каникейдин карырагай каңары кымак, Ажыбайгандын кара көрөң, Ат баштаган туруна көк, Боз бурчактын кара кола, Караган чалдын ой кола, Жүгеринин кара боз, Жүгер кары сурасаң, Ак тайлактын улар боз, Алла кийиз жайнамаз, Мамык зорхан көлдөлөң, 12 жалыгым мамак, Онун барын арттырган, Сарыгандын тулпары, Балла кетти байтаган, Баягы семетей кандай шоңкара, Кара бакай деп айтат, Барып кел балдар деп айтат, Күнү түнү өлдүрсең, 20 күндө жетесең, Агынек айшу бар, Кегиргеч деген дайра бар. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кайрадан сиздердин назарыңыздарга «Башканы коюп Манастайт» теледолбоорубуздун кезектеги чыгарылышын тартуулайбыз. Элибизде «Өткөндөр даңкталмайын, азыркылар баркталбайт» деген накыл кеп бар эмеспи. Анын сыңарындай биз бүгүнкү телеберүүбүздө 20-кылымдын биринчи жарымында жашап өткөн манасчы Багыш Сазанов тууралуу жана анын уулу Мухаммеджан Багышев агай дагы ошол эскерүүлөрүн жазган экен. Ушул эки китептин айланасында сөз кылабыз. Эмесе бүгүнкү коногум менен тааныштырып коеюн сиздерди. Мухаммеджан Багышев агай, айтылгандай, ушу Багыш Сазановдун уулу болот. Куш келипсиз, агай, биздин студиябызга. Рахмат, рахмат. Агай, мынакей «Манасчынын баласынын эскерүүлөрү» деген эки китептен турган китеп жаратыптырсыз. Ошол алгач өзүңүз жөнүндө, эмне кесипте жүрдүңүз, бүгүн албетте эс алуудасыз, анан чыгармачылыкка качан аралаштыңыз, ошондон баштасак сөздү. Мен врачмын өзүм. Мени ырдасам, эме деп айтышат: «Врач болбой эле артист болсоң болмок экен», — депчи. Анан сүйлөсөм, айтышат: «Врач болбой эле жазуучу болсоң болмок экен», — депчи. Анан кийин бул чыгармачылыкка аралашканым мынакей 3 жыл болуп калды. 3 жыл. 3 жыл. 3 жыл мурда могу эмени жаздым, биринчисин жаздым. Мынау китепти. Биринчисин жаздым. Анан кийин, андан кийин экинчисин жаздым. Эми дагы көп эме болгудай. Ойлор бар. Ойлор бар. Үчүнчү китептин жарымын жазып койдум. Жакшы. Анан ошол атамдын генинен калган нерсе барбы, билбейм да, өзүм тиги эмелерде ушу эмеге шыктуумун, адабиятка шыктуумун да аябайчы. Анан эмеден биринчи класска бардым. Биринчи класска барып, анан кийин атам эме деп койду: «Сен 6да элесиң, анан кийин тиги эмдиги жылы барасың», — деп окутпай койду. Окутпай койду. Анан кийин тиги алиппе менде калып калды. Анан алиппени жаттап койдум баягы биринчи класска барганга чейинчи. Биринчи класска бардык. Биринчи класска барсак, Молдакин деген мугалимибиз бар эле. Анан баягы мугалим тиги а, б деп окутуп атат. Анан кийин бир убакта тиги «Оку» деди. Анан оку дегенде «Атка ата ата атка така как» деп окудум. Анан десем: «Эжелеп оку», — деди. Эжелеп оку дегенде а, т, а, т, а, та, к, а, как, ата, атка, така, как дедим. Анан деп эмессем, сен класском болосуң деп койду. Анан ошентип биринчи класста класском болуп калдым. Багым деген кыз бар эле, ал санитарка. Бир күнү келатабыз, анан кийин келатсак эле, күрөшөсүңбү деди баягы кыз. Анан өзү кыз болуп алып, анан кийин мени менен күрөшөт дейт, азыр көтөрүп чабайын деп, анан кийин баягы кызды менен тиги күрөшө кеттим. Анан күрөшө кетсем, мени көтөрүп чапты. Анан кийин Балбан кыз турбайбы? Балбан кыз экен. Мени көтөрүп чапкандан кийин тиги андан коркуп калдым. Андан кийин баягы физкультура болот, эме болот. Анан кийин экөөбүз баягы команданы бөлүшөбүз, сенин командаң бул, менин командам бул деп. Анан кийин баягы бөлүшкөндөн кийин тиги эмелерди ойнотобуз. Анан бир күнү айтты, мен сени жыйналышка салам депчи. Анан кийин эмнеге саласың мени жыйналышка десем, сенин кулагың кир деп салам деди. Анан кулагың кир деп салам дегенде, болуптур, мен сени да жыйналышка салам дедим. Анан кийин эмне деп саласың дейт. Мен айттым, бейбаш эркектер менен күрөшөт деп салам дедим да. Анан деп ошентип, анан эмессем, ал дагы салган жок, мен да салган жокмун. Ошону менен ошол кездеги биринчи класстагы коррупция ошондой болгон да. Тил табышкан турбайсыздар. Ооба. Мукам байке, айтсаңыз, мынакей, сиз атаңыздан канча жашыңызда калдыңыз эле? Себеби Багыш аксакал өзү 1878-жылы жарык дүйнөгө келген экен. Ал эми 1958-жылы, мындан 70 жылдан ашып кетип атат да алгандачы ошол. 80ге чыгып атат, 80ге. Сиз 80ге чыгып атасыз, э? Жок, тиги атамчы. Мен болсо 74кө чыктым. Жок, ошол ошондо канча жашыңызда атадан калдыңыз эле? 9 жашымда. 9 жашында, э? Бул атам төрт аял алыптыр. Биринчи аялы каза болуп калган экен. Биринчи аялы каза болуп калып, чагылган тийип каза болуптур. Чагылган тийип? Чагылган тийип каза болуптур. Анан кийин ошондо чагылган тийгенде эжем, тиги апабыз бул жерде отуруптур, а эжем болсо жанында экен. Анан энебиз сразу эле өлүптүр. Анан эжемдин бир капталы күйүп калыптыр. Анан эжем мында жакында эле 80ге чыгып, ал киши каза болду. Анан ошо ал киши каза болуп калгандан кийин дагы бир аял алыптыр. Дагы бир аял алып, анысы да каза болуп калыптыр. Анан анысы каза болуп калгандан кийин үчүнчү аялды алыптыр. Анан үчүнчү аял неметиптир. Анан кийин, Багыш, мен деген тиги ушу төрөбөй калдым, эми токол алчы дептир да. Анан токол алчы десе, сенин көзүңдү жалдыратып коюп, сенин үстүңө токол алмак белем, сен өл, анан кийин мен алайын деп коюптур да. Анан десе, сен өл деп айтасың деп, ыйлап атып өлүп калыптыр. Анан ыйлап атып өлүп калгандан кийин тиги атам көп жыл бойдок жүргөн экен. Көп жыл бойдок жүрүп, анан согуш учуру болуп калган экен. Анан согуш учуру болуп калганда тиги Боронбай Чылпаков деген райисполкомдун председатели бар экен. Анан ошол райисполкомдун председатели тиги, Бака, жүрбөйсүңбү, тиги Кызартты кыдырып келет дептир. Макул деп, анан кийин баягы эки экөө кыдырып жүрүп, анан кийин тиги келатса, тиги эме айтыптыр, Бака, бул бойдок калганыңыз качан, жүрө бересизби? Эми тиги эме аялы жок эле, албайсызбы аял, бир ылайыктуу жубан пубан болсо карап көрөлүк дептир да. Десе, Боронбай, сен мага жубан алып бересиңби, мен сени кыз алып берет экен десе дептир да. Десе, Бака, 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 өзүңүз билиңиз, өзүңүз билиңиз дептир да. Анан өзүңүз билиңиз дегенде, анан ошо атам келип туруп, анан тиги таятама келиптир. Таятама келип туруп, анан кийин тиги, Чоко, кызыңды мага бер, мен түш көрдүм, сенин кызыңдан бир эркек балалуу болот экенмин, өмүрү узун болот экен дейт экен да. Анан дегенде, Бака, кызымдан сүйлөшүп көрөйүн дейт экен. Сүйлөшүп көрөйүн дегенде, ошол кезде апам 16 жашта экен да. Анан бут кийими жок, эмеге барбай калып, мектепке барбай калган экен да. Анан. Баягы апам айтса, өзүмдүн атамдан улуу немеге тиймек белем, тийбейм дептир да. Анан тийбейм дегенде, ошол кезде таенебиз каза болуп калып, анан кийин таятабыз жаш кыз алган экен да. Анан баягы өгөй энеси түн ичинде шыбырап атат дейт: «Кызыңда акыл жок, бул Семетейчиге тийип алса, Семетейчи муну багып алат эле», — депчи. Анан бир ал кезде бир комнатада эле жатышат да. Анан апам угуп коюптур да. Апам угуп коюп, анан ачуусу келип туруп: «Эртең менен Семетейчиңе берсеңер, бере бергиле», — дептир да. Анан «бере бергиле» дегенде, «Макул, кызым макул болду», — деп берип койгон экен. Анан ошону менен атам 58те, апам болсо 16да турмушка чыккан. Анан бирок атаңыз менен ошо Манас айткандарын көргөнсүз да, э? Ооба. Анан ошол атаңыздан анча мынча сизге жуккандар барбы? Бар, айтып берейинби? Сиз да айтасызбы ошо, айтып бербейсизби ошону? Атаңдын көрү дүнүйө арбыды менен күнүгө атпай түрктүн балдары. Жамандык кылдым кимиңе, хан кыл дедим кимиңди, ханың өкөң бирик чыгайынбы жениңди. Жөн десе чубак болбойсуң, жөлөшүп жолду торгойсуң, кой десе чубак болбойсуң, коркоңдоп жүрүп жолгойсуң, минтип сенсең сен чубак, эгерим эки болбойсуң дейт дейт. Азамат, ошентип Алмамбеттин чубак менен Чубак менен тиги эме жол талашканда учурундагысынан. Хан кыл деп айттым кимиңди, кагайынбы жиниңди деп, э, бек кыл деп айттым кимиңди деп Алмамбеттин ачуусу келгендеги жери ош жери да. Негизи ошо сиз кандай ойлойсуз? Мынакей, кийин баягы врач болуп жүргөндө деле анча мынча баягы жыйылып калганда, баягы чай ичип калган жерлерде сизге ошо тең туштарыңыз «Эми Манасчынын уулу болсоң, айтып бербейсиңби?» деген учурлар деле болсо керек да. Анан ушуну айтып берчүмүн да. Анан мен ырдачумун. Ырдаганда тиги баарынын оозу ачылчу да. Мисалы, жанагы эмени ырдап берейин да. Кара бир тоонун боорунан кайрылып учуп куш конот, кара көз сулуу даткайым, кандай бир пенде туш болот? Кара көз сулуу даткайым ай, кандай бир пенде туш болот? Ай, кара көз сулуу даткайым ай, кандай бир пенде туш болот? Ала бир тоонун боорунан айланып учуп куш конот, аппак жүз сулуу даткайым, кандай бир пенде туш болот? Аппак жүз сулуу даткайым ай, кандай бир пенде туш болот? Ай, аппак жүз сулуу даткайым ай, кандай бир пенде туш болот? Ак зоонун башы ак жалтаң, аңдабай басып тай кылдым, аппак жүз сулуу даткайым, даткайым, сенден айрылдым. Аппак жүз сулуу даткайым ай, даткайым, сенден айрылдым. Ай, аппак жүз сулуу даткайым ай, даткайым, сенден айрылдым. Көк зоонун башы көк жалтаң, көрбөй бир басып тай кылдым, көркөмдүү сулуу даткайым, даткайым, сенден айрылдым. Көркөмдүү сулуу даткайым ай, даткайым, сенден айрылдым. Ай, көркөмдүү сулуу даткайым ай, даткайым, сенден ой айрылдым. Жакшы. Ушу жаш кезиңизде отуруштардын тиги эрке баласы болсоңуз керек. Ооба да. Анан кийин тиги Азыр эле ушундай ырдап атасыз. Жаш кезиңизде мындан дагы үнүңүз тунук, мындан дагы баягы. Абазыңыз аябай жүрөктөрдү эритсе керек деп ойлойм да. Ооба, далай кыздан ашык болгон да. Да, анан айтсаңыз, ошондо апаңыз 16 жашында турмушка чыгыптыр. Анан кийин канча балалуу болушту атаңыз менен? Менден мурун бир кыз төрөлгөн экен. Анан кийин атам ошол кезде тиги эмеси жаш аял алдым эми, бул оокат кыла алабы же оокат кыла албайбы деп ойлонуп жүрүптүр да. Анан кийин тиги эме, кызым бар эмеспи, кызым жардам берет да деп эметип калган экен. Ошондо жанагы Калича эжем тиги күйөөсүнөн ажырашып, анан үйдө жүргөн экен да. Үйдө жүргөн экен. Анан тиги баягы кызым бар эмеспи десе, анан кийин бир жолу анан качып кетип калыптыр күйөөгө Калича эжемчи. Анан атам айтпай турупчу. Анан качып кетип калса, кызды балам дебегин, кызды балам дебегин дептир да. Анан кызды балам дебегин десе, тиги апам болсо ойлоптур да: кыз жаман турбайбы, могу эки кыз өлүп калса экен, анан бир эркек бала төрөп алсам экен дептир. Анан кыз өлүп калыптыр. Анан кийин тиги андан кийин мен төрөлүптүрмүн. Анан менден кийин төрөт токтоп калыптыр. Анан ошону менен жалгыз бала болуп калдым да. Бирок атаңыз ошондо канча жашына чейин Манас айтып жүрдү өзү? 58-жылы өтсө, 78, 80 жашында кеткен экен да, э? 80инде кайтыш болду да. Ошол өмүрүнүн аягына чейин Манас айтып жүрдүбү же Жок. айтпай калдыбы? Эмеден, мен 3 жашымда тиги эмеге чакыртышты. Тургунаалы деген сельсовет бар эле. Анан Тургунаалы деген сельсовет чакыртып эметип, анан Манас айтып атат. Анан Манас айтып атканда, анан тиги эме, Жапар деген чакыртып ийиптир, биздин үйгө келсин, биздин үйгө келсин депчи. Анан кийин атамдын ачуусу келип туруп, анан кийин: «Эй, биякта отурбаймынбы? Анан кийин мен Жапардыкына бармак белем. Биякта отуруп алып барбайм, бар», — деп кубалап ийди чакыруучуну. Анан чакыруучуну кубалап ийгенден кийин, баягы бирткеден кийин дагы келди баягы чакыруучу, чакырып атат деп. «Ай, барбайм дебедимби, кандай немесиң, биякта отурбаймынбы?» — деди да. Анан десе, үчүнчү жолу кат жазып жиберейиптир. Анан кат жазып жиберген деп, баягы алып келди катты. Анан катты алып келгенде, тиги эми Тургунаалы: «Сен кечирип кой, мен тууганыма барбасам болбойт, эми Жапардыкына барайын», — десе, «Макул, бака, макул, бара бериңиз», — деди. Анан Жапардыкына барды. Көрсө, Тургунаалыдан сельсоветтикти Жапар талашып жүрүптүр да. Анан кийин ошо Жапар тигиге атаандашкан окшойт да. Анан ошол атаңыздын ошо 3 жашында жанагы Турганалынын үйүнөн берки Жапардын үйүнө. Жапардын үйүнө кетем деп, баягы тигил улам улам кайра кайра чакырып, анан экөө ошол убакта эле бизде баягы атаандашуу, кызмат талашуу, бүгүнкү тил менен айтканда, оппозиция деген болгон экен да, э? Ооба да. Анан кийин тиги эмеге, Жапардыкына бардык. Анан Жапардыкына баргандан кийин тиги мен атамдын жанында угуп отурам. Анан кийин бирдемелерди эле айтып атат, түшүнгөн жокмун да, эмне айтып атканын түшүнгөн жокмун. Анан бир убакта баары каткырып күлүп калышты. Эмнеге каткырып күлгөндөрүн да түшүнгөн жокмун да. Атаңыз айтып атабы? Атам айтып атат, атам Манас айтып атпайбы. Анан Манас айтып атканда элдер каткырып күлүп атат да. Анан эмнеге каткырып күлүп атышканын түшүнгөн жокмун да. Эми 3 жашар кезде анда каяктан бирдемени түшүнөм. Анан кийин андан кийин, ошондон кийин Манас айтпай калды. Эл күлгөндөн кийинби же кандай? Жок, эл күлгөндөн кийин эмес. Ошо мен 3 жашымдан кийин Манас айтпай калды дейм да. Ошондо сиз деле баягы атаңыздын Манас айтканын өтө баягы наристе кезиңизде эле угуп, кийин укпай калган турбайсызбы? Ооба. Бирок могу атаңыздын китептерин чыгарууда сиз көп эмгектер жасап жүрөсүз да. Могуреки китебинде дагы баш сөздү жазып эме кылгансыз. Бул китеп өзү баягы 2011-жылы жарык көргөн экен. Анан кийин могу 3 томдук болуп. Манасы, Семетей, анан кийин Сейтек. Семетей, Сейтек деп үч том болуп чыккан китебинде дагы өзүңүз чуркап жүрүп, ушул Улуттук илимдер академиясы менен, андагы жана Абдылдажан мырза менен чогуу иштешип, анан ушул китепти чыгардыңыздар да. Анан сизди ушул баягы атаңыздын китептерин чыгарууга эмне түрткү берет, ушуну айтсаңыз. Эми жанагыреки айтканыңыздай эле да, өткөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталбайт деген. Анан кийин ошо атамды даңктап коеюн эле деп эмет, аракет жасадым. Бул эмеде атамдын Академия наукта эме, кол жазмалары бар экен. Кол жазмалар тиги адегенде араб тамгасы менен жазылыптыр, андан кийин латын тамгасы менен жазылыптыр, анан эң аягында орус тамгалары менен. Кирилл тамгасы. Кирилл тамгалары менен жазылыптыр. Ошолордун баарын чогулттук дагы, чыгарып койдук. Чыгарганга жанагы Эркинбек деген иним спонсор болду. Жакшы. Анан эме, 300 000 сомго Манас, Семетей, Сейтегин чыгардык. 300 000 сомдон мен бир тыйынын төлөгөн жокмун, ошол Эркинбек иним төлөдү да баарын. Эркинбек азамат. Анан ал дагы ошол ата бабалардын баягы атын чыгарып, ошолордун эмгегин текке кетирбей, элге жеткизүүгө кошкон салымы үчүн ал жигит өзү дагы, кудай буюрса, даңкталып, баркталып, эл ичинде абийир алып, баягы көп даражаларга жетет деп ойлойм да. Анан айтсаңыз, байке, мына «Манасчынын баласынын эскерүүлөрү» деп азыр үчүнчү китебин жарымдап жазып калдым деп атпайсызбы. Бул эскерүүлөрүңүздө баягы өзүңүздүн башыңыздан өткөн окуялар, анан коомдогу болуп аткан биздеги өзгөрүштөр, ушулардын баарын киргиздиңиз да? Ооба, муну буга башымдан өткөндөрдү жаздым. Анан жазганда азыркы элдер китеп окубайт, баары эле интернетте жүрөт. Анан интернетте жүргөндөн кийин мен ойлондум да, менин китебимди деле окубайт депчи. Анан кийин ойлонуп туруп, анан кийин тиги эметип койдум, кыска кыска кылып жаздым. Любой жерин ачып алып окуй берсе болот да, бул жерден алып окуса болот. Анан «Мекеним» дегени бар, бияктан алып туруп окуса болот. «Бир тамчы ырлар» деген бар, бияктан алып «Тогуз жаңгак» деген бар, «Атам ат менен айдаганда» дегендер бар. Ушулардын баары кичинекей кичинекей эле неме, могу кичинекей нерселерди мынтип мынтип окуп коет да, ошондой кылып жаздым да. Өзү негизи бул китеп окуу, окубоо деген маселе байыртадан эле келаткан маселе да. Мисалы үчүн, орус классиктеринин ичинен Чеховдун тиги чыгармалары дагы ушу сиздикиндей кыска, бирок нуска жазган да. Баягы «Краткость сестра таланта» деп айтышат эмеспи? Ооба. Анан сиздикин дагы баягы китептин кайсы жерин ачпа, ар бир өзүнчө тема. Анан ошол бир теманы кыска убакыттын ичинде окуп, баягы кабыл ала тургандай кылып жазган турбайсызбы? Ооба. Анан айтсаңыз, мына бүгүнкү күндө мунун электрондук баягы нускасын эмеге салдыңызбы, интернетке? Жок. Ошо электрондук китепканаларга Жок. Сунуштап? Жок. Себеби көп адамдар бүгүнкү күндө китепти дагы ошол электрондук баягы нускасын окуп калышты да. Себеби чынында эле бүгүнкү күндө мындай чоң китептерди адистер гана окуп, баягы керектүү мугалимдер, адистер ошол өзүнө керектүү китептерди окуп, анан ошондон кийинки окуучуларга, студенттерге жеткизе турган болуп калбадыбы. Бирок ошол эле мезгилде эл ичинде дагы китеп окугандар көп эле, жок деп айтууга болбойт да. Жаш муундар, могу мектеп жашындагы студенттер, окуучулар, булар интернетке көбүрөөк ыктап калышты. Бирок ошол эле мезгилде улуу муундагы адамдардын баары эле баягы интернетти, телефонду чукулап, ага көз да жетпейт экен, андан көрө китепти ача калып эле китепти окуган бул жакшы да. Анан айтсаңыз, ырды качантан бери жазып жүрөсүз? Ырды 9-класстан баштап жазып жүрөм. Ошондо бир «Капчыгай» деген ыр жазгам. Карачы, кандай капчыгай, бир жыкты сандыктай болгон таштар ай, сувенирдей болгон болуп көрүндү деп, ушундай мааниде ыр жазгам да. Анан кийин ошолорду чогултуп жүрдүм. Анан жүрүп жүрүп, анан кийин тиги жакында мындан могуреки китептерди жасаардын алдында тиги эметип көрөйүн, ачып көрөйүн деп туруп, анан мындай карап туруп, анан баягы: «Ой, атаң, ушул да ырбы?» Тиги «Сүйгөндү жалгыз сен билсең эмне болуптур, жалаң эле сүйөм күйөм деп жаза бериптирсиң» деп туруп, баягы айрыдым да, туруп отко жагып салдым. Жаш кезиңизден жазып жүргөн. Эми жаш кезде, ал убакта ар бир мезгилдин өзүнүн баягы көз карашы, өзүнүн баягы чекити, точка зрения деп коебу, ошондой болгон да. Точка опоры деген. Бирок улам адам жашы жогорулаган сайын баягы мурунку нерселери бир болбогон эле нерседей, мурунку жазгандары бир жеңил желпидей эле болуп көрүнүп калат экен да чынында эле. Анан бүгүнкү күндө айтсаңыз, мынакей коомубузда мына үч жолу революция болду, үч жолу президентти кубаладык, кубалап түштүк да эми тактан. Бирөө Москвада жүрөт, бирөө Белоруссияда жүрөт, бирөө кечээ умрага кеттим деп, тиги Сауд Аравиясына кетиптир. Эми кайра келеби, келбейби, аны да бир кудай билет. Анда мурдараак эле Дубайдан үй алыптыр деп жатышты эле да. Анан эми мынакей Садыр деген бир патриот жигит келди деп эл кубанып атат. Анан сиздин ушул жаңы келген бийлик боюнча оюңуз кандай, үмүтүңүз эмнеде? Ушул Кыргызстан деги өнүгүп кетебизби же ушинтип эле бири бирибиз менен тытышып эле, оппозиция оппозиция болуп жүрө беребизби? Ушул боюнча эми айтсаңыз. Эми мындай да: «Атың чыкпаса, жер өрттө» дейт. Анан кийин тиги кыргыздар президенттерин кууп атып, дүйнө жүзүнө дүң болду. Тиги эме, өткөндө орустар анекдот чыгарыптыр. Анекдот чыгарып туруп айтат дейт: «Самая опасная профессия это что, какая?» — десе, «Самая опасная это профессия быть президентом Кыргызстана» деп коюптур да. Анан жакшы болот баардыгы, баардыгы жакшы болот. Орустарда макал бар эмеспи: «Что бы ни случилось, все к лучшему» дегенчи. «Что не делается, делается к лучшему». К лучшему деп коет эмеспи. Анан кийин ушулардын баарын өтмөкпүз, ушулар болмок. Алла Таалам ушуну маңдайыбызга жазып койгон. Анан кийин тиги мынакей эми эң аягында жакшы болуп атат. Кечээ күнү тиги телевизор көрүп отурсам, «Самые счастливые люди кыргызстанцы» деп көрсөтүп атат. Себеби көптөгөн мамлекеттерде баягы тоталитардык бийлик жүрүп атат, бийликти ээлеп алгандар бийликтен кетпей атат. Ошол 20 жыл, 30 жылдап бир эле адамдын бийлигинин астында болуп калып атабыз, демократия деген жок, сөз эркиндиги жок деген пикирлер айтылып келет да. Чынында бизде кыргыздар байыркы замандан эле, мынакей жанагы Манаста деле демократиянын баардык үлгүлөрүнүн баары Манаста бар да. Ооба да. Манас атаны баягы Бежинди басып алып, коңурбайлар эмелерди талкалап атканда Бакай келип: «Ай, булар эми жеңилип берип атпайбы, болду эми, токтот, кыра беребизби, бул элде эмненин жазыгы?» — деп сөзүн падышага, ханга келип туруп айтып атат да. Манас атабыз анын, Бакайдын сөзүн эки кылган жок да: «Мейли анда, чынында эле элде күнөө эмне? Бул төбөлдөрү жанагы Ала-Бөкө коңурбайлар, биздин тиги нескаралар, жолойлор бизге келип тийишип, малыбызды тийип, элибизди чаап, кыздарыбызды тиги алып күң кылып, элибизди кул кылган ошолор эмес беле?» — деп, анан элин жөн коелу деп, анан эмеге келген да. Дагы бир окуя: баягы Каныкейге төркүлөп, Каныкейди алабыз деп кудалап барганда, Каныкей энебиз, анда Манас атабыз деле жаш кези да, анан баягы тинтүүр менен, канжар менен. Колго бир сайып, нике кыя электе эле эмне тийишесиң дегендей кылып. Анан Манас атабыздын ачуусу келип, чоролору Бухардагы элди бир аз эметип жиберет да, баягы. Кууруп жиберет. Кууруп жиберет да. Анан ошондо Бакай атанын ачуусу келип, анан айтат: «Ой, токтот, эмне кылып атасың?» — деп. Анан ошондо дагы биздин жанагы, бул демократия деп ойлойм да. Ооба. Ошол Бакай аксакал, ал Манас хан да, а бизден азыр президентке барып: «Ой, муну токтот», — деп айтып көрчү, эч ким айта да албайт. Айта да албайт да. Эме, вроде бы демократияда жашап атабыз, бирок ошол эле мезгилде элибиз айтып атат, бетине айтпаса дагы, интернет булактар аркылуу, башка бир жыйналыштарда айтып атат да мындай деп. Бирок ага жеткизип атабы, жеткизген жокпу? Жок, бетине айтпай эле, тиги өткөндө тиги эмеден тим эле укмуш сүйлөп тур го. Эмеден көрдүм, тиги Ютубтан. Укмуш сүйлөп тур го. Эми жана демократия деп атпайсызбы, эме, демократияны, Манастагы демократиянын эң чокусу жанагы Манас ата. Ким эле, жанагы тиги эме, Манас атанын эмеси кирип калган. Анан кийин тиги «менин эмем жок» десе эле, баягы «менин бир чором жок, бир чором жок» деп атса эле, Манас жок болуп чыгат эмеспи. Ок мурун. Манас ошо тиги эменин эмесинде экен да. Баягы ондун бири. Анан кийин тиги болсо тогузун таап эле. Бирөө жок. Бирөө жок болуп атса, анан кийин тиги ким эле, ким эле деп издеп атса, Манас өзү экен да. Анан Алмамбет келип, ачуусу келип, «бирөөнү жоготсоң, башыңды кыям» деген да. Анан «башыңды кыям» деп аткандан кийин: «Ой, сыргак, тизмени окучу», — десе, анан тизмени окуса, тизмеде тиги Тазбаймат да, Тазбайматтын немесинде да. Тазбайматта Манас жүрөт дейт. Анан караса, Манас жүрөт. «Ой, кокуй», — деп, анан баарды коюп туруп, Манас унутуп калган турбайбы, жаныбызда турган турбайбыз деп. Чынында эле бул кыргыз элинин улуу чыгармасы Манас эпосу. Бул бекеринен энциклопедия деп айтылбайт. Анан ушул энциклопедияны бизге жеткизген манасчылар болгон. Бүгүнкү күндө дагы ушул манасчылар ушул Манас, улуу Манас жомогун элибизге жеткизип келет да. Анан мен ойлойм, ушул Манаста баягы көпчүлүк мындай замандаштарыбыз айтат да, «ушул Манас деп эле бир жомок деле айта бересиңер» депчи. Бирок эми бүгүнкү күндө биз моундай техника өнүгүп аткан кезде, нанотехнологиялар келип аткан кезде, ушу жомок айтуунун кажети канчалык деп суроо беришет да. Анан чынында эле ойлонуп каласың, бул Манасты кыргызга жеткизүүдө манасчылардын эң негизги аткарган вазипасы эмнеде деп. Сиз ушул суроого жооп берип көрсөңүз, байке. Эми мындай да, могуреки өңгөнү коюп Манасты айт деген эмебиз бар эмеспи, сөзүбүз бар эмеспи. Анан Манасты, биздин мамлекетти тиги мамлекет кылып кармап турган бул тиги Манастын арбагы. Эгерде Манас жок болсо, мынакей канча миллион уйгурлар бар, канча миллиондун эмелер бар, тиги курттар бар. Анан ошолордун мамлекети жок болуп атпайбы. А эмне үчүн бир 5 миллионго чыкпаган кыргыздардын мамлекети бар? Ошо Манас атабыздын касиетинен, Манас атабыздын арбагынан. Манас атанын тиги эмеде, тиги эме деп коет Манас. Мен эме деген суроо бердим да, жээним бар, тиги эме деген, Шаршенбек деген. Жанагыреки Айкөл Манас деген 10 томдук бар эмеспи? Ооба. Ошо Айкөл Манастын 10 томдугун жаттап алган, жатта любой жеринен айтып берет. Мен болсо аны эметип, мындай төрт сыйра окуп чыктым, төрт сыйра окуп чыктым. Анан кийин аны кара сөз менен айтып бере алам, а тигил болсо ыр менен айтып бере алат да. Анан кийин ошондон сурап атпаймынбы, тиги эме депчи, бул Манас атаң тиги пайгамбарбы депчи, Манас деген пайгамбарбы десем: «Ай, сен жана 10 томдукту окудуң, анан кийин ошону кандай окугансың, сен ошол жакта жазылып жүрбөйбү кыргыздын пайгамбары ким экенин, анан кийин сен ошону билбейсиң», — деди да. Анан кийин ким кыргыздын пайгамбары десем, Түмөн деп атпайбы. Кыргыздын пайгамбары Түмөн. А Манас деген пайгамбар эмес, Манас деген арбагы тирүү атабыз Манас деп коебуз дейт. Өзү бекеринен элибизде баягы баардык бир адам башына кыйынчылык түшсө дагы, ошондой кездерде «Манас атам, колдой көр» деп айтышат эмеспи. Бир аксакал менен тиги 80-жылдары мен газетада иштейт элем, анан ошо интервью алып калдым. Ата мекендик согуштун катышуучусу экен. Анан ошол киши айтат: «Ротадан эч ким калган жок, жалгыз калдым», — дейт. Баягы 41-жыл экен да, согуш жаңы кеметип атканда, немистер баягы күчүндө туруп, биздин совет аскерлери улам чегинип, артка кетип аткан мезгилде экен да. Анан баягы эмени мина учуп келатат дейт да, чуулдап келатат дейт. Анан «Айланайын, Манас ата, колдой көр» деп эметтим дейт, баягы жаныма келип түштү дейт мина. Анан бир маалда эсиме келсем, немистер баягы улам баягы чала жан болуп калган аскерлерди т т т т т т деп атып аткан экен дейт. Мен баягы топурактын үстүмө көмүп калыптыр дейт. Анан кыймылдабай эле жатып калдым дейт, өтүп кетти. Караңгы киргенче жаттым дейт. Анан кыймылдап көрсөм, өзүм өлдүмбү, тирүүмүнбү деп эметип атам, бирок сознанием баары эле нормальный дейт. Анан караңгы киргенде, анан эптеп туруп, анан биз жака фронт аркылуу араң өтүп келдим дейт да. Келгенде да «Эмне үчүн сен эле тирүү каласың, калганынын баары өлүп, сен коркоктук кылып койдуң» дегенге чейин баягы барышты дейт. Разбираловка болду дейт да. Анан ошол качан болбосун, ошондон кийин «Манас атам, колдой көр» деп жүрдүм дейт. Согуш бүткөнчө согуштум дейт, согушта болдум дейт, бир жериме ок тийген жок, аман эсен келдим деп айтып берген да. Анан ушундан дагы чынында эле муну башка элдерде, кытайларда Манас — это бог войны деп, согуштун кудайы деп айтышат экен да. Ал эми Сагынбай Орозбаковдун вариантында Мухаммед пайгамбарыбыз мирашка чыкканда, баягы жетинчи асманга Бурак атын минип алып, анан кийин чыгат да. Анан чыкканда ошол Мухаммед пайгамбар бир топ пайгамбарлардын баарын көрөт. Жебраил периште коштоп жүрөт да, баарын тааныштырат: бул Муса пайгамбар, бул Иса пайгамбар, бул Нух пайгамбар, бул Сулайман пайгамбар. Сулайман пайгамбар деп, пайгамбар, Дөбөт пайгамбар деп. Анан пайгамбарлардын баары менен тааныштырып, эме кылып, анан пайгамбарлардын алдында туруп алып, намаз окуп, имам болуп, анан жетинчи асманга көтөрүлгөндө, анан бир ак ат минген, зоот кийген баатырды көрөт да. Анан Жебраилден «Бул ким?» деп сурайт экен да. Сураганда, анан Жебраил периште айтат экен: «Ой, бул деген түрк насилинен чыккан, сенин үммөтүң болот, сенден кийин чыгат» дегенде, «Бул ушундай даражага жеткенби?» десе, «Сенин үммөтүңөн ушундай даражага жеткен адам болот» деп айтылат да. Анан мен муну Манастан окуп, кийин Раматылык жана Чубак ажы менен көп жолу сүйлөштүм. Анан айттым: «Мына, Чүке, ушундай хадисте барбы?» десем, «Аке, мен уккам», — дейт. «Анда ошол хадисти таап бербейсизби?» десем, «Таап берейин» деген да, бирок убакыт эме болуп калды, эметкен жок. Бирок мен муну жана Ибраим Малик деген тиги түрк аалымы бар, динаятчы, дин изилдөөчү аалим, ошол аалымдын «Биринчи космонавт ким болгон» же тиги пайгамбардын тиги жетинчи кабат асманга көтөрүлүшү деген, «Кто был первым космонавтом или вознесение пророка, саллаллаху вассалам, на седьмое небо» деген китеби бар. Анан ошол китебинен таптым да, ошол жерде бар экен. Анан ошол жерде, бирок ал жерде бир эле сүйлөм менен айтылыптыр да. Тиги мыногу мындай даражага жеткен, бул эмне болгон адам деп сураганда, Жебраил айтты дейт: «Бул сенин үммөтүңдөгү, сенин уммаңдагы адам, сенин үммөтүң» деп айтты деп айтылган да. Ал эми Манаста, Сагынбайда айтылат: баягы келип, мираждан келгенден кийин 33 000 сахабасына айтып берет да, ушундай тигини көрдүм, муну көрдүм, мындай болду, тигиндей болду деп. Анан кийин арасында скептиктер деле бар да. Анан бирөө айтат экен: «Эми андай болсо, ошолорду бизге көрсөтүп койбойсуңбу?» Анан пайгамбарыбыз жарым саат туруп дуба кылат экен да, ыйлап туруп: «Эй, Кудай, мени шерменде кыла көрбө. Ушулардын алдында калпы чыгыла көрбө деп, анан баягы дуба кылгандан кийин куюн пайда болот экен да. Анан ошол куюндун ичинен Манас ата 40 чоросу менен бирден чыгып, мынтип, анан кийин баардыгы ошо 33 000 сахаба көргөн деп айтылат да. Анан бул дагы бекеринен болбосо керек деген ой бар да. Анан өзү негизи Манас эпосу бул жөн эле баягы кыргызды сактаган, кыргыз мамлекетин сактаган деп айтсак дагы жетиштүү болбой калат да. Себеби бул ар бир кыргыздын баласын сактап келатат да. Манас угуу аркылуу, ошол Манас жомогун манасчылар бизге жеткизүү аркылуу биздин аң сезимибизде кандайдыр бир баягы коддор бар да, ошол коддорду кичине кыймылга келтирип турат. Бирок бүгүнкү күнгө чейин ошол коддор ачыла элек. Ачылганда кыргыз мамлекети дүркүрөп өнүгөт деп ойлойм. Себеби биздин бүгүнкү бийликке келген баягы азаматтарыбыз, булар ошол Манастын жоопкерчилигин өздөрүнүн тулкусу менен, аң сезими менен толук жеткенде, ошондо мен ойлойм, бул мамлекетибиздин өнүгүү жолу кеңири ачылат болуш керек да. Анан бул Манас улуу рух да, улуу рух. Анан муну кээ бир адамдар пайгамбар деп атат, кээ бир адамдар бар, бул жарым кудай экен дегендер дагы бар да. Себеби жанагындай ал тургай биздин замандаштарыбыз мен кудаймын деп чыгып аткандар. Ооба. Байке, бүгүнкү күндө мына сиз медик катары айтсаңыз, жанагы коронавирус деген бале мамлекетибизге, бул дүйнө жүзүн бүт каптап атпайбы. Анан 1,5 миңге жакын бизден дагы баягы замандаштарыбыз ошо коронавирустун айынан өтүп кетти да. Анан бирок кыргыз эли байыркы мезгилдерден эле өзүнүн медицинасы болгон. Манаста тиги Сейтек бөлүгүндө жана Гүлчоронун кечирине тилип туруп, ага туз менен кылды сээп салганда, бүкүр болуп калгандан кийин Айчүрөк энебиз, Каныкей энелерибиз кеңешип, анан Момунжан деген сиздин коллегаңызды Багдадтан алдырып, Кызыл Сарт дегенди Кашкардан алдырып, анан алар келип туруп трансплантация операциясын жасап, анан Гүлчорону кайра калыбына келтирип атат да. Бул Манас эпосунда айтылганын чынында баягы мен Мамбет Мамакеевич менен интервью алганымды окуп бердим да. Анан ал киши аябай таң калды да: «Эй, ошондой бар бекен, биз ага жаңы эле жетип атпайбызбы?» — депчи. Анан бүгүнкү күндө ошо жаш врачтарга, өзүңүздүн жаш коллегаларыңыздарга 20-кылымдын Момунжаны катары эмне айтат элеңиз деген? Эми мындай да. Сунушуңуз. Бул коронавирусчу, бул жөнөкөй эле грипп. Бир түрү деңиз грипптин. Анан грипп деген без осложнения 3 күндө айыгат, 3 күндө без осложнения айыгат да. Анан кийин бул эмеден иммунитет күчтүү болсо, бул эмеден, коронавирустан коркпой эле койсо болот да. Баягы птичий, мындан бир 7 жыл мурда птичий грипп деген чыгып калбадыбы. Анан ошо птичий грипп деген чыкканда тиги эме Америка баланча миллиард бөлүптүр, Россия баланча миллион бөлдү, Кытай түкүнчө бөлдү деп. Анан кийин тиги корреспондент барып туруп монголдордон сурап атат: «Силер канча бөлдүңөр?» — депчи. Анан монголдор айтты: «Биз эч нерсе бөлгөн жокпуз», — депчи. Анан эмнеге десе, «Биз птичий грипптен коркпойбуз», — деди да. Себеби биз жылкынын этин жейбиз, жылкынын этин жегендер эмеден, грипптен коркпойт деп айтты. Анан кийин биз ошондой сыяктуу грипптен коркпойбуз. Анан кийин жана Кудайыбыз айтып атпайбы: «Мен деген тиги Кытайга мен жөнөтүп койдум» деп. «Мен жөнөтүп койдум», — депчи. «Мен жөнөтүп койдум» дегенде тиги корреспондент эме этип атат, тиги сурап атат: «Сиз жөнөтүп коюпсуз, анан кийин эмне мындай калканч койгон жоксуз?» «Койгон жоксузбу?» — десе, «Койгом», — дейт. Анан кийин койгондо кандай койдуңуз десе, «Мен Кытай жака коюп койгом, Кытай жактан бир да эме грипп келген жок, тиги эмеден, Аравиядан келбедиби», — деп атпайбы. Анан эми грипптин дарысы эле, бул коронавирустун дарысы эле жылкынын эти, жылкынын шорпосу. Ушуну ичип эле тердесе эле. Айыгып кетет. Өзү негизи эми азыр мына үчүнчү толкуну келет экен деген дагы баягы кептер кетип атпайбы? Ооба. Ошого даяр болушубуз керек. Үчүнчү толкун бул күчтүүрөөк болот экен, 70%ы баягы өлүп калат экен деген дагы эмелер кетип атат. Эми бир чети баягы европалык врачтар деле айтып атат да, көпчүлүк учурда адам баягы өзүн жоготуп, коркуп калган учурда ошол вирус күч алып кетет депчи. Ошон үчүн мындан коркпош керек экен, жылкынын этин жеш керек, жылкынын шорпосун, казы карта чучук жеш керек деңиз. Ооба. Ошол дары деңиз. Дары ошо. Айкөлдүк деген. Айкөлдүк дегенди жаздым. Ушул ырыңыз мага аябай жакты чынында. Бул адамдын, биз Айкөл Манас деп атабыз да, анан көпчүлүк учурда бирөө бирөөгө тамак алып берип койсо деле айкөл дей беребиз да. Анан могу ырыңызда ошол айкөлдүктү аябай баягы мындай ачып бериптирсиз да, ошону бир окуп бериңиз. Байлыкты каала башкага, дүнүйөң ашып жазса да, сөөлөттү каала башкага, атагың аалам жарса да, чечендик каала башкага, чоуру чууру сөзүң жатса да, акындык каала башкага, төгүлүп ырың жатса да, акылды каала башкага, акылың сурап жазса да, билгилик каала башкага, билимиң аалам ашса да, берешен болгун башкага, берметти сурап жазса да, март болгун берем башкага, кабыкарды сурап жазса да, дөөлөттү каала башкага, дөмөтүң жүрүп жазса да, бийликти каала башкага, талашып сенден жазса да, жакшылык каала башкага, жамандап сени жазса да, кеңдикти каала башкага, кеселдеп жаның жазса да, өмүрдү каала башкага, өлөрчү ооруп жатсаң да, ден соолук каала башкага, каргышын айтып жатса да. Чынында эле мынакей кыргыздын айкөлдүгү мына ушул саптарда десек болот да. Себеби айкөлдүк жанагы Манас атабыз Коңурбайды колго түшүрүп келгенде Алмамбет ата келип башын чаап сал деп атпайбы. Ошондо Манас ата айтып атат да, багынып берип атса эмнеге өлтүрүп? Бул деле Кудайдын пендеси да. Ошол жерде айкөлдүк да. Анан кийин аны Коңурбай аман калгандан кийин кайра амалын таап туруп алдоо менен анан өлтүрүп атпайбы, өлтүрүп атпайбы. Анан ушул жерде айкөлдүктүн эң чоң эмеси. Жанагы атынан ыргыта сайганда тигил туруп эми башын кесип салгандын ордуна кайра атын жетелеп келип берип атпайбы. Кел миң атка дагы согушалы деп. Бул дагы мындай алганда айкөлдүк. Анан ал атын минип алып анан дыр коюп качып атат. Анан чынында айкөлдүк бул бардык адам Кудай Таала тарабынан жашоого бир келген пенде да. Анан ошол адамга тегерегиндеги айланаңдагы адамдарга жакшылык тилеп, өзүңө эмнени тилесең ошону душманың болсо дагы ошого баягы каала деген бул айкөлдүктүн бир чоң эмеси болуп атат. Эми байке айтсаңыз, өзүңүздүн бүгүнкү күндө канча балдарыңыз бар, кыздарыңыз бар? Эми трагедия болду. 4 уулум бар эле, экөө жок болуп калды. Бирөө болсо бул жерде бассейнде сүзүп атып чөгүп өлүп калды. Бирөөнү болсо классташы алып келип туруп, ушуларда 25 000 доллар бар деп туруп бир бандиттерди алып келип өлтүрүп кетишти да. Анан кийин тиги эми 2 уулум бар, Кудайга шүгүр. Эки уулумдун тиги улуусу 5 балалуу болду, 5 неберем бар. Эң акыркысын коронавирус бүткөндө тушоосун кестик. Жакшы болуптур. Өмүрлөрү узун болсун. Анан ушу уулдарыңыздын, неберелериңиздин арасында да чыгармачылыкка жакыны, Манас айтам деп аракет кылгандары жок. Жок, э? Жок. Бирок эми булар деле баягы мезгил өткөндөн кийин балким ачылышы мүмкүн да. Мүмкүн. Тиги жанагы Ибрагим деген неберем бар да. Анан ошол комик аябай эмелерди чукуп сүйлөйт. Өткөндө тиги Рамазандын 4 тиши чыгып калыптыр деп атпаймынбы. Рамазандын 4 жылы. Омей, чоң ата, сиздикинен эки тиш ашык экен э деп коет. Анан кийин тиги балдарым деги эме болчу, жанагы Нурлан деген эң улуусу каза болуп калды. Анан ошол тиги кичики кезинде ыр үйрөн деп апасы ыр үйрөтүп атат. Анан бийик бийик тоолорго чыккым келет, бийигине кызыгып уйкум келет деп ырда десе, чыккым келбей эле турат деп коет деп ырдабай койду. Анан кийин бул жакпай калды. Анда тиги тарелкада таттуу шоколад жейин десем, апам урушат деп ырда десе, анан кийин апасы жаман экен, эмнеге урушат деп аны ырдабай койду. Жана бир сөздүн башында ХИПИД жөнүндө айтып берем дедиңиз эле. Бул бизде жанагы мамлекетибиз бүгүнкү күндө 5 миллиард доллар тышкы карызыбыз бар деп жатабыз да, ошо 5 миллиардка жакын деп. Анан ошо кийинки жылдардан баштап уже төлөй башташыбыз керек, даже быйылдан баштап төлөй башташыбыз керек. Анан бир мезгилде эсиңизде болсо керек, баягы Куловдор ХИПИКке кирели, ХИПИК бизди куткарат дегенде, бир топ азаматтар жок, ХИПИКке кирбейбиз, ХИПИКке кирсек анык кул болобуз деп чыкпады беле? Ооба. Ошол боюнча дагы өзүңүздүн пикириңизди айтсаңыз. ХИПИКке кирбейбиз деп аялдар эмесин, базарда отургандар сөйкөлөрүн, анан шакектерин алып чыгып туруп чогултушпадыбы? Ооба. Анан ХИПИКке деп эметкенде Ар намыс партиясынын секретары Роза Шекинова деген тиги эме медучилищеде чогуу иштечүбүз. Анан кийин тиги ХИПИКке киребиз деп атат деп эметкенде, тиги мен айттым: ай, бул Куловуң премьер министр болуп туруп, анан кийин тиги ушу ХИПИКтен кантип кутулушту билбейби? Бияктагы катардагы мен, катардагы киши, мен билем ХИПИКтен кантип кутулуш керек экенин. Анан кийин тиги премьер министр болуп туруп билбейби дедим да. Анан билбейби десем, анан кандай жолу бар, эгерде сен ошону билсең, Нобелевский премия бере коелук деди. Анан мен айттым: анда мага эки Нобелевский премия бер, мен эки жолун билем дедим да. Эки жолун билем дедим дагы, анан кийин айттым: Аравияда 0,5 литр суу 2 доллар, Америкада 0,5 литр суу 1 доллар. Анан кийин менин чоң нарыным жарабай калды, себеби башына тиги эме кумтөр түшүп калды. Эме кичи нарыным таптаза боюнча турат. 1 триллион бөтөлкө суу куям дагы сатам, элиме да жетет, өзүмө да жетет, келе бир Нобелевский премияңды дедим. Анан кийин экинчисин болсо Санжырадан баштабасам болбойт дедим да. Анан байыркы заманда казактардын эмеси, хандары бири биринен хандык талашып эле баягы эл убара боло бериптир. Анан жылык эле хан шайлайбыз деп эле бирөөнү өлтүрүп салышат, бирөөнү эметишет. Анан ошону менен жылык эле хан шайлайбыз деп эле баягылар кым куут боло бериптир да. Анан кийин эй, казактар чогулуп алып айтыптыр: биздин хандарды кудай урду, эми кудай урбадыбы, ушинтип эле жылык эле убара болуп жүрө беребизби, андан көрө тиги жээнибизди барып туруп хан болуп бер деп айтпайлыкпы деп туруп, анан кийин эң кезери бойлуу Эрешимге келген экен. Эрешим ошондо кыргыздардын ханы экен. Анан кийин эң кезери бойлуу Эрешимге келип туруп, казактарды бириктирип туруп хан болуп бер дегенде, баягы макул деп эме хан болуп берип, ошондо эң кезери бойлуу Эрешимге эч ким унчук албай калып туруп, анан кийин жакшы заман болгон экен. Анан эми мен Назарбаевка барам. Назарбаевка барып туруп, силер ушинтип кыйналып атканда кыргыздар жардам берди эле ошондой хан болуп туруп. Анан кийин биз эми ХИПИКке кирген атабыз, жаман болуп атабыз. Эми тиги Кыргызстан менен Казакстанга биригип туруп президент болуп бер деп айтам. Анан кийин Назарбаев болсо ХИПИКтен камырдан кыл суургандай сууруп алат. Келе экинчи Нобелевский премияң дедим. Десеңиз? Десем, сен кандай эле биле бересиң баарын дейт. Биле берем. Ойлонгон киши билет. Анан кийин мен эмне Кулов билем, мен болсо же болбосо Акылбек Жапаров билем. Мен билем дедим. Паспорт беребиз дегендейсиз. Дедим. Баягы тиги Садырга хан деген титул берели деп чыкпадыбы? Биякабы? Ким, Акылбекпи? Анан бул жигит дагы өзүнчө оригиналдуу жигит. Бир областыбызды Японияга берип коелу, бирин Кытайга берип коелу деген дагы сунуштарды айтпады беле өткөндө. Анан эми чынында кыргыздын бүтүндүгү, кыргыз мамлекеттин мамлекет болуп сакталышы, кыргыз элинин кыргыз болуп калыптанып, бүгүнкү күнгө чейин, анан эми келечекте дагы кыргыз бойдон калышына Манас эпосу гана баягы элге жетип турса, кыргыз мамлекети эч убакта жоюлбайт деп ойлойбуз да, байке? Ооба. Себеби Манас атабыз кыргызды сактап келген, кыргызды колдоп келген. Мамлекеттүүлүгүбүздү мына 2200 жылдыгын 2003-жылы белгилебедикпи? Ооба. Буну жөн эле баягы асмандан алып эле айтылган жок, белгиленип калган жок да. Мунун баардыгы ушу Кытайдын байыркы жазмаларында жазылып калгандыктан болду. Бир тууган казак элибиз, боордош казак элибиз, булар дагы Назарбаев миллиондогон акчаларды бөлүп, тарыхчыларын, окумуштууларын «Давай, тарыхты изилдегиле» деп бөлдү да. Анан мен 2010-жылы Пекинде болгонумда жана Хужинхуа деген профессор бар, бүгүнкү күндө 90го чыкты ал киши. Анан ошол киши менен бир эки казак профессору келди биздин элчиликке. Анан ошондо айтып атпайбы: «Темирбек иним, – дейт, – мына бул жолдоштор Казакстандан келген профессорлор, илимпоздор, тарыхчылар. Булар азыр тарыхтан, архивден, Кытайдын архивинен, даңзасынан казакты издешип атышат. Бирок 16-кылымдан ары казак деген жок. Булар кыргыз дегендин баарын казак деп көчүрүп жазышып атат. А силердин болсо революциядан колуңар бошобойт», – деп атат да. Анан мен айттым: «Байке, ооба, тиги Хулоуш агай депчи, Ху агай, сиз ага камсанабаңыз. Булар биздин ишти жасап атат. Мейли, көчүрүп жасай берсин, кийин кайра биз кыргыз деп жазып алабыз», – десем, күлгөн. Анысы кандай? Анан казак мамлекети, булар тетиги шумерлер, сактар казактар деп да китеп жазышты да. Атилланы казак кылышты, Чыңгыз ханды казак кылды, бир топ китептер чыкты. Бирок Назарбаев ошо окумуштууларын чакырып туруп анан: «Ай, тарыхта эме жок болсо, далил жок болсо, уят болобуз. Андан көрө муну казак хандыгынан бери эле эметели», – деп, анан кийин баягы Хан Керейден беркисин эметип, анан 550 жылдыгын белгилешти да. Казак мамлекеттүүлүгүнүн 550 жылдыгын белгилеп атат. Бул дагы Назарбаевдин бир чети мындай турмушка адилет карагандыгы. Болбосо жанагы «Ой, тиги Атилла деле казак болуптур, тиги деле казак болуптур» деген, шумерлер деле казак болуптур деген окумуштуулардын жетегине кирип кетсе, анда булар деле бир нече миң жылдыгын белгилеп коймок да. Ал эми кыргыз, биз 2200 жыл деп Сыма Цяндан беркини белгилеп келсек, мына Сооронбай президент болуп турганда Кытайга барбадыбы? Анан ошол жерде Кытайдын профессору айтып атат: «Биз силердин тарыхыңарды андан нары да 700 жылга жылдырдык», – депчи. Себеби аларда андан наркы да бар да. Анан акырын ошону чыгарып коюшту. Бирок Ватикандагы бир документтерге караганда, биздин доордон 7514, 28 жыл мурда тиги Кытайдын императору менен кыргыздын каганынын түзгөн келишими бар экен да, 7500 жыл мурда. Мындайча айтканда, биздин доор 2020 жыл болуп атса, андан нары дагы 5000 жылдан ашык убакыт болуп атат, 5500 жыл болуп атат да. Анан ошол мезгилде түзүлгөн келишим бар экен. Ошондо Кытай тарап жеңилген тарап катары кыргыз тараптын байлыгын, алтынын, баардык немесин кыямат кайымга чейин сактап беребиз деген баягы кол койгон. Койгон документ бар экен да. Эгерде ошол документтерди ООНго чыгарып, ООН кабыл алып, дүйнөлүк баягы коомчулук кабылдай турган болсо, анда биз эч кимге карыз эмейли, наоборот, бизге карыз болуп калат. Ушундай дагы бир жагдай бар. Байке, мынакей сиздин ушул улуу манасчынын уулу, сизде дагы мындай чыгармачылыгыңыз. Баягы өркүндөп, акыркы жылдары пенсияга чыккандан кийин ушул жакшы китептерди элге жеткизип жатыптырсыз. Сизге биринчиден чың ден соолук каалайбыз. Анан ушул чыгармачылыгыңыз мындан ары дагы улана беришин Кудайдан тилек кылабыз. Манас атамдын улуу руху колдоп жүрсүн. Анда сиздин атайын бүгүн студиябызга келип, бизге маек куруп бергениңизге, ырдап бергениңизге, манас айтып бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Айта тургандарыңыз барбы дагы? Бар. Айтыңыз. Тиги мурдагы күнү эмеге бардым, президенттин аппаратына. Анан барып туруп, анан кийин: «Эй, мен Садыр Жапаровго жолугат элем», — дедим. Анан жолугат элем десем, тиги эмелери тосуп, баягы эмесин эметип атат. Анан кийин тиги: «Эмне кылат элеңиз?» — дейт. Анан: «Мен советник болот элем», — дедим. Анан советник болот элем десем, тиги: «Тигинтиңиз, мынтиңиз», — деди. «Анда болду, кеттим», — десем, «Кое туруңуз, кое туруңуз», — дейт. Анан кийин: «Ошону жазбайсызбы?» — дейт. «Жазбайм», — дедим да. Анан: «Жазбайм». «Жок, жазыңыз», — деди. Анан жаш бала экен ал, жаш балага дагы совет берип атпаймынбы, медик катарычы. Беседке чыгып кетиптир да. Анан беседке чыгып кеткенде, адегенде эле барып туруп, анан кийин: «Эй, балам, мен деген врачмын, анда беседкини кантип дарылашты мен айтып берейинби?» — дедим да. Десем: «Айтып бериңизчи», — дейт. Анан айтып бериңизчи дегенде: «Кыздар менен өбүшүп кой, кетип калат. Алла Таала эркектерди аял үчүн жараткан, аялдарды эркек үчүн жараткан. Анан аял, эркек менен аял бири бирине дары болот. Ошон үчүн тиги өбүшүп койсоң эле, тиги кетип калат». Муну деген мен тиги студент кезимде сүйлөшүп жүргөн кызым айткан мага. Анан кийин тиги: «Сен өбүшүп кой, анан кетип калат», — дедим да. Анан деп, анан эметкенде, тиги «Арыз жазыңыз» деп ал эметип калды. «Арыз жазыңыз» дегенден: «Ай, жазбайм», — дедим да. «Жазбайм». «Жок, жазыңыз, жазыңыз», — дейт. Анан жаздым. Анан жазып эметип, баягы экен, эмне, ушундай ушундай, мен кеңешчи болуп иштегим келет деп баягы жазып атпаймынбы. Анан кеңешчи болуп иштегим келет десем, тиги эме бердим. Анан берсем, тиги: «Ой, эмеңиз, адресиңизди, телефонуңузду жазыңыз», — дейт. Анан адрес, телефонун жазып туруп, анан ме деп бердим да. Десем: «Жок, ящикке салыңыз, ящикке». «Ой, ящикке салбайм, өзүң эле ал», — десем: «Ойбой, кандай кишисиз? Ой, тиги ящиктен ар бир 2 саатта алып турушат, а мен болсо тиги кере эле кечке көтөрүп жүрбөйүнбү», — дейт. «Ой, кере эле кечке көтөрсөң деле мейли, ме, албайсыңбы?» — десем: «Жок, тиги ящикке салыңыз» деп болбой койду. Анан ящикке салып койдум. Анан ошону менен эми тиги Садыр Жапаров тиги мени эме, советник кылып алса, кеңешчи кылып алса, иштеп берем эл үчүн. Кыргызстандын карыздардан кантип кутулуунун жолдорун айтып берем деген. Айтып берем. Жана эки жолдон башка дагы бир топ жол бар дебейсизби? Ооба да. Туура. Анан андан тышкары могуреки эмечи, смогту кантип жок кылышты билем. Айтайынбы анан? Айтсаңыз. Кандай кылыш керек, эмне кылыш керек ошон үчүн? Могу Түркмөнстанда газ бекер бекер берип атат. Анан кийин бизде болсо светти сатып атат, өзүбүздөн чыккан светтичи. Элибизге. Элибизге. Ушу светти бекер кылып койсо эле, элдин баары тиги светке өтүп алышат дагы, анан кийин смог жок болуп калат. Бирок бекер кылбай коет го, себеби баягы бюджетти, анын үстүнө жемкорлорду да багып аткан ошо энергетика тармагы болуп атпайбы. Энергетика канча бир миллиард карыз экен. «Сен карызсың, ого батар карызга бата бер» деп туруп эле, эме, энергетиканы таштап коюп туруп, бекер кылып салыш керек. Бекер кылып салып туруп эмесе эле, элдин баары жанагы көмүр жакпай, свет жагып калат дагы, экологический, экология саматтын ортосунда оңолот. Дүйнө жүзүндө мына экология маселеси бул эң баягы көйгөйлүү маселелердин бири экен да. Ооба. Анан ушул көйгөйлүү маселелерди чечүүдө бир топ баягы аракеттер жасалып, анан тажрыйбалар дагы бар да. Мисалы үчүн, биз бул кыштын күнү өзгөчө үйлөрдү жылытуу маселесинде аябай баягы көйгөйдүн баары кышында жаралат да. Ооба да. Ар ким көмүр жагат, анан кийин мазут жагат, анын баары түтүнү чыгат. Аны кой, дөңгөлөктөрдү жагат. Анан дөңгөлөк, резиналарды жагат жана мончолорго. Кесинди жана материалдардын кесиндисин жагат. Мунун баардыгы ыш болуп, кара түтүн болуп, кайра эле шаарыбызды каптап атат. Ал аз келгенсип, дүйнө жүзүндөгү эски машинелердин баарын чогултуп алдык. Алардын баарынын катализаторлору жок. Жок. Анан жанагы ыш түтүндөр, коргошун аралашкан, оор металлдардын саркындылары аралашкан түтүн келип туруп, биздин өпкөбүздү, биздин шаарыбызды каптап атат да. Анан ушундайда дагы бир жолдору жана күндү пайдалануу, күн аркылуу шамалды пайдалануу, сууну ысытып, анан ошол аркылуу жылытуу маселелери. Европада бир топ жерлерде ушул маселе дагы чечилген да. Анан өзүңүз айткандай, шамалды, жанагы ветрогенераторлорду коюп, ошол аркылуу ток чыгаруу, ошол аркылуу үйлөрдү жылытуу маселеси дагы чечиле турган эле маселелер. Бирок мунун баардыгына баягы чечкиндүү түрдө колго алыш керек да. Ооба. Туура. Анда, байке, сизге рахмат келип эметкениңизге, биздин телекөрүүчүлөргө жакшы баян куруп бергениңизге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар. Кара деңиз боюнда оргуп чаң чыгат. Оргуган чаңды көргөндө энекеңен жан чыгат. Атаңдын көрүгүнө оргуган чаңды караса.